Билимсиздиктин дарысы суроо. Ислам дини – илим билимдин жана алдыга умтулуунун дини. Инсан өзү билбеген нерсесин билгендерден сурап билүүгө үндөгөн дин болуп саналат. Бул тууралуу Алла Таала кереметтүү Куранда: «Эгерде билбеген нерсеңер болсо, билгендерден, илим ээлеринен сурагыла», – деп айткан. Урматтуу мусулман бир туугандар, Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын фатва бөлүмүнүн алдында диний суроолорго онлайн жооп бере турган колл борбору иштей баштады. Борбор заманбап техникалык каражаттар менен жабдылып, инновациялык кызматтар менен байытылды. Фатва маселелеринде эң мыкты, тажрыйбалуу кесипкөй устаздар сиздердин диний, шариаттык суроолоруңуздарга жооп беришет. Колл борборунун иш убактысы дүйшөмбүдөн жума күнгө чейин саат 9:00дөн 17:00гө чейин уланат. Бул кызматтан пайдалануу үчүн +996 550 55 77 75 номерин териңиз. Алло. Ассалому алейкум! Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын колл борборуна кош келиңиз. Өзүңүз билбеген жана түшүнбөгөн суроолоруңуз үчүн биздин колл борборун толук пайдаланууга мүмкүнчүлүгүңүз бар.